Кыргызстан давлат рахбары Сооронбай Жээнбеков Москвага болган иш сафары давамында Россия президенти Владимир Путин менен учурашты. Путин президент катары биринчи иш сафарыңызда Россияга келдиңиз. Биздин эки өлкө ортосундагы мүнөсөбөттөрдү ровожлантырыш, халкаро ташкилотлор менен бирге иштеш боюнча сөзлөшүшкө имконубуз бар деди. Өз навбатында Кыргызстан президенти Сооронбай Жээнбеков давлат рахбары катары иш сафарынын Россиядан башланганынан рамзий мааноо барлыгын таанкитлады. Учурашуу якунунда Жээнбеков Путинге биринчи даражадагы Манас орденин тапшырды. Кыргызстан менен Россия ортосундагы стратегик хамкорлукту мустахкамлашка ва бирдамликти ровожлантырышка кошкан катта хиссасы үчүн Владимир Путинни биринчи даражадагы Манас ордени менен тактырлаш хакындагы фармонга собук президент Алмазбек Атамбаев 22 ноябрда кол койган. Сооронбай Жээнбеков Россиянын чакыруу менен 29 ноябрда Москвага барган. Бүгүн 30 ноябрда ва 1 декабр күнлөрү премьер-министр Сапар Исаков Сочи шаардагы Шанхай хамкорлук ташкилотуна азо давлатлардын hukumatlar aro саммитинде иштирок этеди. Hukumatнын матбуот кызматы билдиришче саммит давамында бир канча эки томонлама учурашуулар режалаштырылган. Шанхай хамкорлук ташкилотуна азо давлатлар hukumat rahbarlarining yig'ini тор ва кең доирада өтүп, савдо-иктисодий, маданий, гуманитар hamkorlikning kelajagi muhokama qilinadi. Yig'inning oxirida bir qancha hujjatlarga qo'l qo'yilishi kutilmoqda. Кыргызстан-Казакстан чегерасындагы тоскынлыклар болганыга бүгүн 30 ноябрда 50 күн болду. Хозирда Актилек чегера бекетинде 500га жакын жүк ташыган машина Казакстанга кире алмай набат күтмөктө. Көпчүлүк айдоочулар бир хафтадан бери туруп бир канча зарар көрүшкөнүн айтышмакта. Хозирча чегерадагы халат качан хал болушу номалум. Эслетип өтсөк, 8 октябрда Кыргызстандын собук президенти Алмазбек Атамбаев Казак hukumatını танкит кылган. 10 октябрдан башлап Казакстан чегерада текшерүүнү күчөйтүп тирген Қазақ үкіметі бұны президент сайлауыға бағылыған. Кейінчелік рәсми Астана Қырғызстан Евразия Иқтисадий Иттифоқы талапларын бұзаётканын түшүндүрген. Кыргызстан-Казакстан чегерасы боюнча сөзлөшүүлөрдүн навбаттагы боскучу бүгүн Минскте болот. Кыргызстан президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн жамоочилик хавфсиздик ташкилотунун навбаттагы жыгыныга иштирок этеди. Унун асосунда давлат рахбары казакстандык хамкасбы Нурсултан Назарбаев менен учурашуу ниятида. Эслетип өтсөк, şu күнлөрү жаңы сайланган Жээнбеков дастлабкы иш сафарын амалга ашырмакта. Бүгүн Белоруссияга барып, Минскте болодуган жамоочилик хавфсиздик ташкилоту кеңешинин юбилей сессиясында катнашады. Келеси жылдын жаз фаслында Евросия Иктисадий Иттифоқида автомашиналарга мажбурий электрон паспортлор жарий кылынады. Бу хакта Евросия Иктисадий комиссиясынын азосу Валерий Корешков билдирди. Унун билдиришче, машина эгелери электрон паспортко мажбурий равишта 1-июлдан башлап өтүш керек. Хозирча бунга факат Россия тайёр, башка азо давлатлар ундан тажриба алса болот, деди Корешков. Уну кошумча кылышча, электрон хужжатлаштырыш машина ва унун эгеси хакында анык ва кыска маалымат беришке шароит жаратады. Эслатып өтсөк, Кыргызстан 2015-жылы август айында таркибиге Россия, Казакстан, Белоруссия ва Арманистан кирген Евросия Иктисадий Иттифоқуна азо болгон. Собук муфтинин 2 марта уйланышы жамоатчиликте мухокамага сабап болду. Унун 2 никоху канунга каршы болгону менен ислам динине хос. Себеби динде турмушта кыйналган бева аялга уйланыш суннат деп айтылат. Дин алымынын бундай карары ижтимаий тармак фойдалануучулары тарабынан кызгын мухокамага сабап болду. Бу арада унун билдирүү боюнча укук химоячысы прокуратурага мурожаат кылып, Жалиловду канун доирасында жазалашны талап кылган. Интернетте собук муфтий, олимлар кеңеши азосу Чубахожи Жалиловнинг 2 никоху бойича видео тасвир тарқалди. Бунда Жалилов ёши 30дан ошган бевани никохига олгани очиқ айтилган. У бу ҳаракатини унга рахми келгани ва ёрдам сифатида бўлганлиги билан изоҳлаган. Шу билан жим бўлмай, бошқа эркакларни ҳам ўзидан ўрнак олишга чақирган. Мен уйландым дагы, бирок ажырашкан жок. Мун байбичем менен бир аз капы болуп атат, бирок капы болгону менен мен ойлом бардык орунда келет. Анын капы болгон хакысы бар, укугу бар, кызганга укугу бар. Мен уйландым ошол Туркияда бала багып иштеп жүргөн турмуштан ошол күйөөсү өтүп кетип жесир калган 30-дагы келинге уйландым, 30-дан өткөн. Өзүм элге үлгү болуп берейин. Эгер мен баштабасам ким баштап берет?
Мана шундай байондан соң Кылмыш шамы хукук тартибаты маркезы Бишкек шахар прокуратурасыга мурожаат эткен. Ташкилотнинг етекчиси Азиза Абдурасулова Жалиловнинг қонунни бузганини, бошқа фуқароларни ўзидан намуна олишга таргибот этгани учун ҳуқуқий чора кўрилиш керак деб ҳисоблади. Ар бирибиз мизамды сыйлашыбыз керек. Мизамдын бузулганын билип туруп, унчукпай койсок, бардыгыбыз кылмышты жашырган болуп калабыз. Бул жерде ал башка жигиттерди дагы экиден аял алгандан коркпогула деп чакырып жатат. Бул өтө коркунучтуу чакырык. Башкаларды дагы мыйзам бузууга үндөп жатат. Жиноят ва жазоо кодексинин 153-чү моддасы боюнча 2 жана андан көп аялга үйлөнгөнлөр, аныкрогу өз рафикасынан башка менен бирге жашаганлар 2 жылгача азаттыктан махрум этилиш көрүлгөн. Эки негизде караса болот да, эки негизде толкование кылса болот. 153-чү статья менен иш козгойт деп караганда, ал жерде эки жагдай бар. Биринчисинде эки аял алуу, эки аял фактически бул мыйзамдын талаптарында көрсөтүлгөндөй, бул нике көйлөгүн алгандан кийин бул эки аял алууга эстелип калат. Ошол эле мезгилде экинчи жагынан да толкование кылса болот. Ал жерде көрсөтүлүп турат, эки аял менен чогуу жашоо деп дагы көрсөтүлсө болот. Бул жактан алып караганда мыйзамдын башта айтканда законный лазейка деп болот. Мыйзамдын лазейкасы ушул жерде калып кеткен да. Кандай негизде болсо дагы иш козголсо же козгой койсо дагы боло турган жатат. Иктимаий тармактар аркылуу Чубак Хожинин экинчи маротоба үйлөнгөнүн колдогонлор хам бар. Экинчи никох менен көплөп бева аялдар жана орожда кыйналып жүргөн аялдарды колдошко жакшы шароитлар бар деп билдиришмокта. Шу боистан кош хотинлик канунун колдошу менен бул кабы түшүнүкчүлүктөргө чеклөөлөр коюлса болот дейди тахлилчилер. Мыйзамдаштырып, мыйзам менен чекит койбосо бул нерсе уланып, анын кесепети жана да үй бүлөнүн бузулушуна алып келет, бири бирин өлтүргөнгө алып келет. Ошон үчүн муну биз каалайбызбы, каалабайбызбы талкууга чыгарып туруп, анан кийин мыйзам менен чекит коюшубуз керек да. Ислам динида жашаш шароити жакшы, өз турмушунан ошонган. Адолаттуу эркектер өз рафикасынан ташкары яны үйлөнүшү мүмкүн, аммо бунун өзүгө жараша масулиятлары ва талаптары бар. Себеби биз андай кадамды койбой турган болсок өкмөт тарабынан, биздин Кыргызстаныбызда ошондой адамдар аша чаап кетиши мүмкүн. Бул окшогондорду алып, мисалы, аял затынын укугун тейлөшү мүмкүн. Кыргызстан дүйнөвий өлкө болгалыгы боюнча канунда кош хотинлик жиноят иши сыфатыда көрүлгөн. Рафикасы боло туруп, экинчи маротоба никох гувохномасын алыш такыкланган. Шу дамда ички ишлер ходимлари баян кылар экен, Чубак Хожига каршы жиноят иши ачылмаслыгын билдирди. Маалыматтарга көрө, собук муфтий айтыйоткан никох расмий тарзда эмес. Шунингдек, томонлардын биринен ариза берилмегенче милиция эч бир чара көрө алмайды. Агар собук муфтийнин канунун рафикасы ариза менен мурожаат этсегине, укук тартибот органдары текшерүү иштерин башлашлары мүмкүн. Фируза Мурабдуллаева, Бегим Асанова, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Чоңгола районунда зилзиладан жабырланган 405 айла яңгы үйлөргө көчүштү. Бу хакта махалла hukumat вакиллери билдирди. Ош областынын мухтар вакили Талайбек Сарбашев кам таминланган 3 айлага моддий жардам көрсөттү. Шу менен бирге мактап ва касалхананын курулушу менен таанышты. Шунингдек, кышкы ысытыш маусумуга тайяргарликни хам текшерди. Зилзилада 600 га якын үй вайрон болгон.